Салам, достор! Кыргыз тилин канчалык жакшы билесиз? Тестте 10 суроо болот. Бир сөз, үч сүрөт. Сөзгө туура сүрөттү табасыз. Упайларды санап туруңуз, соңунда текшеребиз. Кеттик! Биринчи сөз — шишкебек. Сөздү караңыз, кайсыл сүрөт туура келет? Туура жооп — Б, шишкебек. Бул шампурга сайылып, чокко бышырылган эт. Экинчи сөз — чөйчөк. Кайсыл сүрөт туура келет? Туура жооп — В, чөйчөк. Бул чай же шорпо ичкенге арналган терең идиш, чыны. Үчүнчү сөз — жууркан. Кайсыл сүрөт туура келет? Туура жооп — А, жууркан. Бул үстүбүзгө жаап уктаган жылуу көрпө. Төртүнчү сөз — дөңгөлөк. Кайсыл сүрөт туура келет? Туура жооп — Б, унаанын же велосипеддин тегерек бөлөгү. Бешинчи сөз — калпак. Кайсыл сүрөт туура келет? Туура жооп — Б, бул эркектердин улуттук баш кийими. Алтынчы сөз — күзгү. Кайсыл сүрөт туура келет? Туура жооп — А, күзгү. Бул өзүбүздү чагылдырган айнек. Жетинчи сөз — чана. Кайсыл сүрөт туура келет? Туура жооп — В, карда таянуучу кышкы транспорт. Сегизинчи сөз — кулакча. Кайсыл сүрөт туура келет? Туура жооп — Б, кулакка тагылып музыка угуучу түзүлүш, наушниктер. Тогузунчу сөз — кол чатыр. Кайсыл сүрөт туура келет? Туура жооп — А, жамгыр же күндөн коргоочу зонтик. 10-сөз кубаттагыч. Кайсыл сүрөт туура келет? Туура жооп — В, телефонду заряддоочу түзүлүш. Ушуну менен тестибиз аяктады. Ал эми азыр натыйжаңызды текшериңиз. 3төн 10 туура тапсаңыз, чала кыргыз, 7ден 10ду тапсаңыз, паспортто гана кыргыз, ал эми 10дон 10ду туура тапсаңыз, чыныгы кыргыз. Сиз канча упай топтодуңуз? Комментарийге сөзсүз жазып кетиңиз. Видеого лайк басып, каналга катталууну унутпаңыз. Кийинки видеодо көрүшкөнчө!